Бүгүн 13 январда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурлан Шакиев Бишкек шаарындагы номер 48-чи атайын мектепке чейинки билим берүү мекемесине барды. Жаңы жылдын алгачкы күндөрүндө өбөктөр менен жолугуп жатканына кубанганын айткан төрага жамаатты жана балдарды майрамы менен куттуктады. Белгилей кетсек, төраганы депутат Шайлообек Атазов, Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров баштаган жергиликтүү жетекчилер коштоп жүрдү. Эскерте кетсек, номер 48-чи атайын мектепке чейинки билим берүү мекемесинде начар уккан, интеллектуалдык өнүгүүсү төмөн, сүйлөө кеби начар өнүккөн 3 жаштан 7 жашка чейинки курактагы балдар тарбияланат. Жалпы балдардын саны 222. Бала бакчада биринчи кезекте жылуулук, тазалык, анан ушул берди тарбиячылардын, мугалимдердин балдарга болгон мээрими өтө бийик экени көрүнүп турат. Бул негизги маселе ушу жылуулук, тазалык, анан мээрим. Андан кийин ушундай керектүү атайын техникалар, окуу куралдары, ушул биринин экиси толуктай турган жагдайлар, ошол себептен биз ушул компьютерди алып келдик. Эми мен ойлойм, сөзсүз түрдө ушул биздин арзуваган белегибиз, силердин бала бакчаңыздарга бир керектүү буюм болот деп.